Орхан Инандыны издөө иштери боюнча бир жаңы илинчектер чыктыбы? Бир дагы жаңылык жок болуп атат. Ошол күнү 31 май күнү жалгыз гана Элис Тургандаев эмесбиз, башка адамдар менен да жолугуптур. Биз аны баягы ар кайсыл жерден угуп, анан ошол Адрианага барып сурасак, Адрианадагылар кафе Адрианада последний раз каякта отурган. Ошол жерден элдерден уктук, ушул кафенин өзүнүн жесткий дискти копиясын эмес бардыгын алып кеткен дегенби. Анан ал жакта ошол чоң адамдар менен байланыштуу кишилер дагы бар экен. Аттарын тилекке каршы мен азыр айта албай жатам, анткени колумдагы бир дагы далил жок. Бирок күмөн санаганга абдан тилекке каршы ушундай эмелер, жагдайлар болуп атат да. Инандыны жергиликтүү күч жана тартип органдары эмес Интерпол да издеп жатпайбы? Анан негизи эле анын жакындары Орхан Инандыны кимдер уурдап кетти деген ойдо болуп жатышат. Эми так айта албайбыз да. Жакындары үчүн бир гана маселе, ким уурдап кетпесе дагы ошол табылсын. Рейхан Хановдун жубайы, бул эми Түркиянын гражданин да өзү. Ошондуктан посольствого бир эмес эки жолу да кайрылды. Бир дагы письмо Орхан Инанды жөнүндө письмону албасын деген эме түшкөн түшүптүр, ошондуктан бир дагы письмо алынбай жатат. Буга чейин ушул Инанды Түрк элчилигинде кармалып турат деп маалымат түштү деп ошо менен да бөлүшкөнсүздөр да, анан ошол эле булактан кийин дагы бир жаңы маалыматтар болдубу? Азыр андай маалыматтар жок. Түрк элчилиги реакция жасабаганы үчүн кат жүзүндө кайрылып бир жооп берип коюңуздар, сиздердин имаратыңыздарда деген маалымат бар эле, жардам бергиле деп ушундай кат менен кайрылдык, имейлге жибердик, кол менен баягы алганга бизден баш тартышып албай жатышат да. Анан көчө парламент жыйынында улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Орхан Инандынын Кыргызстан жарандыгын кантип алгандыгы иликтенип жатат деп айтты да. Эмнеге азыр анын мындай жарандыгы кызыгуу жаратып жатат деп ойлойсуз? Биз үчүн дагы кызык. Биринчиден ушул Түркия посольствосунун имаратында, элчилигинин имаратында бар деген маалымат тарагандан кийин Түркия тарабынан мамлекеттик массалык маалымат каражаттары таратпадыбы? Бул жакта Түркия эч тиешеси жок. Ошол Кыргызстандын өзүнүн спецслужбасылары тиешелүү депчи. Анан ошондон кийин биз расмий түрүндө прокуратурага, тергөөчүнүн өзүнө кайрылганбыз. ГКНБ бул ишке кошулбасын, анткени ГКНБ дагы бир да реакция берген жок да. Биз издеп атабыз, андай тиешеси жок. Бул Түркия массалык маалымат каражаттары чынга дал келбеген маалыматтарды таратып атат деген сыяктуу мындай бир реакция болуш керек да, туурабы? Андай да реакция болгон жок, ошондуктан биз ГКНБ муну менен иш алып барбасын, прокуратура же ички иштер министрлиги гана иш жүргүзсүн деп кайрылганбыз өтүнүч менен, бирок бул өтүнүчүбүз дагы жоопсуз калууда. Анан бул Орхан Инанды маселеси кыргыз түрк президенттеринин жолугушуусунда да көтөрүлбөдүбү? Анан сиздер күткөндөй жооп болдубу? Күтпөгөндө жооп алган жок, бир дагы жооп болгон жок. Эми бир эле нерсени күтүп атабыз, бир эле нерсени табылсын. Ким күнөөлүү? Кайсыл мамлекет күнөөлүү? Түркия айтып атат, биз эмеспиз, Кыргызстан өзү деп. Кыргызстан болсо унчупай отурат.